Куран оку, дем сал өзүңө. Жолдошум жакшы, бирок кол көтөрөт. Колумдан келишинче аракет кылам, көңүлүн алам. Кичине нерсеге эле жини келип, кол көтөрөт. Насаатыңызды суранам. Бул арам. Атасы айылда, акасы дагы айылда, аялың сенин жаныңда, паспортун бекитесе, пул бересиң, уруп коесуң. Анын кудайы бар, катындын дагы кудайы бар. Каарын алсачы, сен ушундай болосуң. Кудай таалам 108 менен каматып алып барып, өзүнүн катын кылып коет. Көптөгөн эркектерге бомж кылып коет. Ошо катындын көзүн карап кала турган кылып, төрт колуң төртүн алып коюшу мүмкүн кудай таалам. Чөптү кардасаң, көзгө зыян деген сөз бар. Көбүнчө Россияга баргандар ушундай кылат да, аялы кете албайт, анан эптеп жарашып алам дейт, бир шакек алып берип коюп, ура берет, ура берет, ура берет. Бул кимге жакшы? Сенин дагы кызың бар, карындашың бар. Урмак турсун, аял менен айтышкан эркек эркектик касиети жок деген сөз, катын калаш деген сөз. Жажылдап айтышат го бирөөлөр, төө десе бе деп. Катын менен айтышпаш керек. Катын ачуусу келгенде угуш керек, анан кайра сүйө бериш керек, только урбаш керек. Ал аял, ал алсыз, акылы дагы сенден төмөн турат, денеси дагы сенден төмөн турат. Ал ошондой жаралган. Аны кудай таалам арулап, ай сайын айызы келип тазалап турат. Ал сүйлөп коет, ал жеңил, ал назик, ал ошон үчүн аял. Ал менен айтышып, аны эркек кылып алам деш таптакыр сыйбаган нерсе. Пайгамбарыбыздын убагында, Азирети Умардын убагында бир аял кобра экен, кобра. Күйөөсүнүн мээсин жеп тоет экен күнүгө. Анан күйөө айтыптыр: «Ушул аялды эмне кылсам, урсаң болбойт эми», — деп. Анан Азирет Умарга маселе сурап, арызданганы келсе, Азирет Умар эми ал убактагылар хантылар чатыр болгон да, мындай чатыр болгон. Азирети Умардын аялы сүйлөнүп атат, мына, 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 мына бирнекени айтып. Чатырдын эшигинен караса, Азирет Умар баласы чатыр күлүп эле отурат дейт. Аял тойгуча сүйлөдү дейт. Шарт бурулуп кетти дейт. Ишенген кожоң суу какса, ал тартынган тал карман. Мен буга арызданып десем, мунун катыны менин аялымдын астында эки эсе көбүрөөк болуп кетет экен го. Кой, алла деп кетип атканын көрүп калып, чакыртыптыр. «Эмне келдиң?» — десе, коркуп кетип, өтүп кетип, жок, келип кетти, айттым. Айт, өлтүрөм болбосо. Азирет Умардан шайтан коркчу эле. Азирет Умар бир жолго түшсө, шайтан башка жолго түшчү эле. Айтыптыр: «Аялымдын арызданганы келсе, сиздин аялыңыз бетер экен менин аялыман. Кой», — деп кетип атам десе, айтты: «Эй, — деди, — ушунча адамдан бир сага арзып тийсе, никеде тани жаныңы багыштадым, өзүң багыштаса, сага аял болуп берсе, тамагыңды жасаса, балдарыңды төрөп берсе, сенин мокумуңду кандырса, үйүңдү жыйнаштырса, ушул аял кичине сүйлөп койгон сөзүнө көтөрө албасаң, сенин менен эркек», — деди. Эркек көтөргөндү билиш керек. Кыйкырат, жакшы көрө бериш керек. Ачуусу келет, жакшы көрө бериш керек. Чыныгы эркек аялы ачуусу келип капа кылса дагы, ага эркектик милдетин аткара берген эркек. Ошон үчүн үйдүн кожоюну сенсиң. Сен апаң дагы атаңа ушинтет болчу, карындашың күйөөсү ушинтет болчу, сенин кызың дагы күйөө балаңа ушинтет. Теңелбеш керек. Аял дароо таарынат, кайра жазылат. Аны эркелеткенди, аны сүйгөндү, аны сүйдүргөндү, анча мынча алдаганды билиш керек. Макташ керек аны. Ачылып кетипсиң бүгүн, кечегидей эле болсом, ачылып кетипсиң бүгүн, э, мына көйнөгүң жаңыбы, арыктап кеткенсиң десең, аялдар аябай жакшы көрөт. Буручтарың жоголуп калганбы десең, ойбой, тамагын макта, тырмактарын оңдойт таң ата эле, өгөлөп өгөлөп бирнеке кылып, ойбой, колуң сонун болуп калыптыр деп. Анча мынча артисттер бар го, ошолор айтып, ушундай болуп калыптыр деп койсоң болду. Айткан ошол пайгамбарыбыз: колго түшүп калсаң, мамлекеттин сырын айтканда жалган айтып койсоң, күнөө эмес деген. Эки адам урушуп кетсе, экөөнү жараштырыш үчүн алдап койсоң, бул да күнөө эмес деген. Ошондой эле сүйүү болсун деп, аялың анча мынча алдап койсоң, бул дагы күнөө эмес деген, сооп болот. Кайра кылган тамагын макта, кийген кийимин макта, күлгөн күлкүсүн макта, тиштерин бирден макта 32 жолу. Ана ошентип эптей албасаң, анда сага бир катын көптүк кылат экен, сен гей болоюн деп калыпсың деген сөз. Эрге тийишиң керек жакындан да. Жана Европада Кончита деген бирөө бар, билесиң, сакалы бар, ургачы катынга окшогон эркек бирөө бар. Эркекке, эрге тийгенде, эрге тием деп тиет. Бир жастыкка эркек менен эки аял жатпайт, тууганым. Ошого эркек дегенде эле көкүрөгү болуп, дагы бир жери болсо, эркек болуп калбайт. Ал кылык жоругу менен, акыл эси менен, өзүнүн поступкасы менен анан эркек болот.